Ассалому алейкум, айымдар жана мырзалар! Ушул көрүп турган инкубаторлорго заказ алабыз. Бул инкубаторлор ар 2 саат сайын өзү ударып турат, автомат. Бул жакта эми даяр болуп атат, 176 жумуртка батат. Бул инкубаторубуз азыр жасалып атат, ар 2 саат сайын өзү ударат. Бул кичинекей, чакан болгон инкубаторубузга 60-70 жумурткага ылайыкташтырылган. Мынакей, ар 2 саат сайын өзү отурат. Бул жакта таймерлерибиз, терморегулятор, влагомер. Бул кичине чоңураак, бул инкубаторубузга 80-90 жумуртка батат. Буюрса, бул сетка сыртка чыгат. Чөжөлөр чыккандан кийин астын тазалап, кайра жумурткаларды салып иштесеңиздер болот оңой. Датчиктерибиз бар, таймерлер ар 2 саатка настройка кылынган, влагомер, терморегулятор. Азыр бул инкубаторубузду күйгүзүп, бир катар көрсөтүп кетебиз. Мынакей, жаамат, инкубаторубузду баштадык. Бул жакта секунд кетип атат. Секундтан бүткөндөн кийин, мынакей, переворот башталды. Ушул сыяктуу ар 2 саат сайын жумурткаларды өзү оодарып турат. Кимге кызык болсо, бизге кайрылыңыздар, номерлерди калтырып кетебиз.